Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров чегарага жакын жайгашкан айылдардын тургундары менен жолугуп, тажик аскерлери тарабынан талкаланган турак үйлөрдү, социалдык объектилерди жана башка инфраструктуралык имараттарды көрүп чыкты. Төрөга Лейлек районуна караштуу Максат борбордук арка жана жаштык айылдарын кыдырды. Ал өз сөзүндө кооголаң учурунда талкаланып, өрттөлүп, күлгө айланган турак жайлар социалдык объектилер жакын арада калыбына келтирилерин жана бул маселе боюнча мамлекеттик комиссия түзүлүп, өзүнүн көзөмөлүндө экенин билдирди. 3-4 жерге барып келдим. Үйлөрдүн баарын кышка чейин ордуна коюп беребиз. Ремонт кылган, ремонт кылып, жаңы салгандар, жаңы салабыз. 426 үйдү жаңы салабыз. Былтыркыдай сэндвич панель кереги жок, кирпич менен үстүндө бетон кылып бергиле деп кетсиңер. Мына ошондой маалымат беришти, биз ошого киришип атабыз. Цементтерин сүйлөштүк, кирпичтердин баарын да сүйлөштүк. Айтор баарыбыз бириге эми өзүбүздүн бир туугандарыбызга кышка чейин үйлөрүн салып беребиз. Буга бир 3 миллиард сомду которуп коюп келдим жана. Ушул кем карыштарды болсо ошолорду бүтүрөйүн деп. Максат айылында 22 үй толугу менен жараксыз абалга келген. Дагы 40 жакын турак жай капиталдык оңдоого муктаж абалда турат. Аны менен катар мектеп, балабакча, айыл башчынын кеңсеси жана фабтар талкаланып өрттөлгөн. Биз азыр Акылбек Сенишке чек арадагы биринчи маселе делимитация, демаркация маселесин койдук. Себеби чек ара бүгүнкү күнгө чейин такталбагандан жер тала, суу тала, жай таштанды маселесинде тез-тез күтүүсүз окуя болуп кетти. Мына кече өзүңүздөр билгендей чоң тажиктер тараптан агрессиялык жол менен баскынчылык кылып, бар жообузду талкалап, өрттөп салды. Мына ал ортодо куралдуу кол салуудан жабыркаган жабырлануучулар көйгөйлөрүн айтып, лейлек эли чек араны тактоо ишин тездетүүнү, чек ара кызматын бекемдөөнү жана кайра калыбына келтирүү ишин ыкчамдатуу өтүнүчүн айтышты. Тургундардын суроолоруна жооп берип жатып, төрөга алар тарабынан кредиттер, социалдык жөлөкпулдар, мамлекеттик финансы институттары тарабынан ишкерлерди колдоого алуу, ирригациялык тармактарды өнүктүрүү, эвакуациялоо жолдорун аныктоо боюнча көтөрүлгөн маселелер чечилерин кошумчалады. Сиздердин сураныч, силердин баарыңарга рахмат. Ушунчалык бизди жакшы немелерге алып барып жатасыңар. Бирок ошо чек араны чечип бергилечи, чек араны тосуп бергилечи. Мен силерден эне катары, тайне катары, чоң эне катары, жаш балдар катары суранамын. Мындан тышкары аскер кызматкерлеринин эмгек акысы көтөрүлүп, ал эми Баткен жана Лейлек райондорунда кызмат өтөп жаткан аскер кызматкерлеринин маянасы дагы жогорулай турганы айтылды. Чек арачылардын зарплаталарын барын көтөргүлө дейт. Биз азыр 1 октябрдан 2 эсе көтөрдүк. 14-15 миң алып аткан сержант азыр прапорщик контрактный. 38 миң сом алат. Лейлек менен Баткенде кызмат өтөгөндөрдүн баары ошо 2 деген дагы коэффициент кошулат. 70-80 миң 60 миң сомдун тегерегинде алышат балдар. Белгилей кетсек, куралдуу баскынчылык актысынын натыйжасында 640 турак жай талкаланган, анын 430 жашоого жараксыз, 210 оңдоп түзөөгө муктаж. Ошондой эле 11 административдик стратегиялык объекти, 18 социалдык объекти, 336 көмөкчү имарат, 197 чарба объектиси, 1 унаа өтүүчү көпүрө, 55 автоунаа жарактан чыккан. Учурда аларды калыбына келтирүү иштерине куткаруучулар, волонтерлор атайын техникалар тартылган. Айжамал Болот кызы, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24, Баткен облусу.